Бүгүнкү күндө Кара Суу тазалык муниципалдык ишканасы 27 миңге чукул жаранды тейлейт. Учурда ишканада 31 кызматкер эмгектенип, 9 техника бар. Өлкөдө жүргүзүлүп жаткан айыл аймактарын эрелештирүү долбоорунун алкагында Сарай айыл өкмөтү Кара Суу шаарына өткөрүлүүдө. Буга байланыштуу тазалык муниципалдык ишканасынын жумуш көлөмү көбөйөт. Эртеңден баштап 2 март 24-жылдан баштап ошо сиз айткан Сарай эмес, уже Сарай айыл өкмөтүнүн шаарга коюшуп койду. Уже автоматически мен милдеттенип калып атам. Алып тазалап аракет кыла беребиз. Сарай айыл өкмөтү Кара Суу шаарына өтсө, түштүк аймагындагы эң ири Кара Суу базарындагы тазалыкты Кара Суу муниципалдык ишканасына карап калат. Мында алгач базар жетекчилиги менен атайын келишим түзүлүп, анан иштери башталат. Кара Суу тазалык муниципалдык ишканасынын жетекчиси Мухиддин Аданов жумуш көлөмү канчалык көбөйбөсүн, жааматы менен биргеликте шаардын тазалыгы үчүн жан күрөп иштей берерин айтат. Мамлекет шарт түзүп берип атат, биз дагы жөн отурбашыбыз керек. Биз үчүн о сарай, бу шаар деген нерсе жок болуш керек. Өзү негизи бардык адамдар бул менин шаарым, бул меники деп жашаса, конечно, Кудай буйрса жакшы болот деп ойлоймун да. О бөлүнбөш керек демекчимин. Азыркы күндө шаардагы тазалык маселеси негизги орунга коюлуп, учурда алгылыктуу иштер аткарылууда. Алгач эле аталган мекемеде эмгектенген кызматкерлерге жакшы шарттар түзүлүп, мезгил менен материалдык көмөктөр берилип турат. Жакынкы күндөрү тазалык муниципалдык ишканасына таштанды тазалоочу заманбап атайын техникалар сатылып алуу пландалууда. Кара Суу муниципалдык тазалык ишканасы жашоочулардын шаардын тазалыгын сактоого, акыр чекерлерде таштандыларды ар жерге таштабоону өтүнөт. Ар бир жаран өз өлкөсүн мекенчил атуулоо катары жашаган аймагын таза сактоого милдеттүү экенин баса белгилейт.